Ардактуу телекөрүүчүлөр, биз программабызды улантабыз. Мына ошентип биз кийинки келген мейманыбызды дагы тосуп алдык. Кыргызстанда бир өзгөчө үй-бүлө бар. Жалпы кыргыз эли сыймыктана турган жана кыргыздын желегин чет мамлекетте желбиретип, дал ушул спорт жаатында намысыбызды коргоп келген уул кыздарды тарбиялаган бир бактылуу ата десек болот, э? Кыргызга бүткөн мыкты уулдарды тарбиялап берген ата уулу менен келип отурат дегенибиз, айталы дегенибиз, шахмат боюнча спорт чеверлерин тарбиялап, өстүрүп, бүгүнкү күндө кыргызга мына ушундай жакшы уулдарды берип келе жаткан Сейизбек Таштакеев агабыз жана Сейизбек агабыздын уулу шахмат боюнча спорт чевери Руслан Сейизбеков келип отурат. Ассалам алейкум. Кутман таңыңыздар менен. Саламатсыздарбы? Кутман таңыңыздар менен. Анан Руслан, жакында эле мына ушул спорт чеберлигин алдыңар, куттуктайбыз. Албетте бул дагы чоң бир аракеттин артынан келип отурат. Анан Сейизбек ага, Чыңгыз Айтматовдун бир сөзү бар: коомго жакшы бир үлүшүмдү кошом же болбосо жакшы бир мурас калтырам десең, баягы жакшы балдарды тарбияла же болбосо балдарыңа жакшы тарбия берүү дейт да. Анан сиздин үй бүлөңүздү баягы көптөн бери билебиз, көп жаңылыктарды угуп келебиз. Ар бир балаңыз барган жеринен Кудайга шүгүр ийгилик менен кайтып, кыргыздын желегин желбиретип келет. Деги эле шахматты тандап алышыңыздарга эмне түрткү болду? Же өзүңүздүн кичинеңизден бери келе жаткан ойноп келаткан оюнбу? Саламатсыздарбы? Негизи сиздерге да рахмат. Ушул көңүл буруп эфирге чакырып атасыздар. Балдарга чоң колдоо. Руслан менен Назарбек дагы ошо өзүңүз айткандай жакында эле 2-3 күн эле болду. Спорт чеберин толтурушуп, кубанып турган учуру. Баягы спортчулар үчүн баягы эмгеги бааланып, ушундай жакшы ошо спорт чеберин бергенде биз да кубанып отурабыз. Себеби ар бир адам баягы эмгеги бааланса жакшы да. Анан кийин шахматты тандап алганыбыз, мен негизи өзү кичинекейден шахмат ойночумун. Анан шахматтын баягы пайдалуу жактарын көбүрөөк билем. Анан өзүм баягы балдарды кичинекейинен бир пайдалуу нерсеге бир үйрөтүүгө аракет кылдым да. Шахматтын ичинде көп нерсе бар. Логиканы өстүрөт, математикалык жөндөмдү ачат. Шахмат турмушка да окшош, балдардын ойлонуп чет өлчөп бир кез деген кыргыздын жакшы сөздөрүн баары ошо шахматтын да оюндарында камтылган да. Анан ошон үчүн ошо балдарга шахматты үйрөтүп коюуну өзүм ой кылдым кичинекейимде. Анан Кудай жалгап ошо менин аракетиме текке кетпей ошо балдар өздөрү да кызыгып кетти да. Демек бизде баягы балдар деле жөндөн жөн кызыкпайт. Демек генетикада өзүбүздүн баягы генибизде ошо шахмат карап болгон кызыгуу бар экен да. Анан ошон үчүн балдар кызыгып кетишти. Себеби дегенде ар бир нерседе аялгандай мындай ынтызарлык менен кызыгып кеткен нерседе гана ийгилик жаралат көбүнчөчү. Анан ошон үчүн ошо балдар дагы кызыгып кетишти. Кудайга шүгүр, бүгүнкү күндө жакшы чоң чоң ийгиликтерге жетип жүрүшөт. Ошо кыргыз элибиздин ошо намызын коргоп, ошо желегин желбиретип, ошо жанагы чоң чоң мелдештерди эл аралык ошо биринчи орундарды алып калганда биз аябандай сүйүнүп калабыз. Кандайдыр бир деңгээлде биздин үй бүлөбүз дагы ошол мамлекетибизге кандайдыр бир колдоо көрсөтүп атабыз го, ошо балдарыбыздын ушундай бир ийгилик жаратып атышы дагы өлкөбүздүн кандайдыр бир өнүгүшүнө бир салым болор, өлкөбүздү баягы башка өлкөлөр тааныганына бир кандайдыр бир салым болуп атат деп ошондон мен аябандай чоң мындай бир рахат алам. Ошондон бир жакшы өзүм энергия алам да. Эң башкы тренери катары сиз эсептелдиңиз да балдарды тарбиялоодо шахмат боюнча. Эми менин балдарым кичинекейинде машыгып жүрүштү. Менин балдарым жаңы үйрөнүп баштаганда мен негизи өзүм менен эле үйдөн эле үйрөнүштү бири бири менен ойноп. Анан ортодон бизде ошо аябандай чыгаан тренерибиз бар, Бактыгүл Тилембаева деген. Ар бир кишинин эмгегин баягы баалай жүргөн жакшы да. Айта жүргөн жакшы. Анан ошо эжекебизден дагы булар окуп калышты менин балдарым. Ал эжекебиздин да аябандай көп мындай бир ушунчалык чоң жардамын көрүштү. Ал эжекебиздин да чоң чоң кеп кеңештерин угушту. Андан сырткары Азиз Умарбеков деген бизде дагы күчтүү тренер бар. Ал кишиден дагы кеп кеңештерин угушуп, ал кишиден да анча-мынча тарбия алып калышты. Анан бирок негизи бүгүнкү күндө ошо үйдөн эле интернеттин жардамы менен эле даярданып атышат. Үйдөн эле даярданып атышат, ооба, өз алдынча эле. Себеби дегенде өзгөчө могу 5-6 айдан бери өзү да жана пандемия андай мындай болуп эч жака деле чыкпай үйдө болуп атышат. Анан кийин негизи Руслан мындан 5 жыл мурун эле толтурган спорт чеберин. Анан эми баягы кеч болсо дагы ошо бааланып ошо спорт чеберлигин ошо 2-3 күн мурун беришти. Руслан агасы ошо арзы өкөнүн ошо кечирээк болсо да берилгенине ыраазы болуп сүйүнүп отурабыз. Сүйүнүшүбүз десек жок. Жакшы. Руслан, ушул шахматтын арты менен канча жерге барып келдиң?
Негизинен шахматтын аркасы менен көп жерде болдум. Санап кеткенде 20'dan ашып калды мамлекетте. Эң чоң турнир кайсыл жерде болду ушул шахматтагы беттеш боюнча өзүңдүн бааңында да? Негизинен шахмат чөйрөсүндө эң чоң турнир болуп, бул 2 жылда бир өтө турган шахмат олимпиадасы эсептелет. Ар бир 2 жыл сайын болуп турат. Бул деген дүйнөдөгү баардык эң күчтүү шахматчылар катышат турган турнир да. Анан ошондой турнирде шахмат олимпиадада 2 жолу болдум. Бул 2016 жана 2018. Акыркы 2018 жылы бул Грузияда өттү, Батуми шаарында ошол. Мен оюмча акыркы катышкан эң чоң турнирим. Ошол болду. Үйдөн мисалы азыр өз алдынча даярданып атасыздар деп калбадыбы Сезбек агасынан? Бири-бириңиздер менен ойнойсуздарбы? Арзыбек, ошол эле белки кичинекей кызыңыздар бар. Баягы каршылаш болгондо кимиңиздер күчтүүрөөк кыласыздар? Негизи мындай да, үйдөн ойнойбуз негизи шахмат, бирок азыр көбүнчө онлайн турнирлер абдан көп болот. Акыркы учурда пандемиядан да турнирлер көбөйдү да, айбайчы. Жөн эле турнир эмес булар, мындай призовой турнирлер да. Онлайн көбүнчө ошол онлайн призовой турнирлерге ойноп, ошол жерден ойноп калабыз бири-бирибиз менен кээде түшүп калса. Ал эми ошол азыр кесиптешим айткандай эле да, үйдөн ойногондо кимиңиздер көбүрөөк утасыздар? Негизинен үйдө эң күчтүүлөрдөн болуп мен, байкем спорт чебери экөөбүз. Анда атадан өтө жана ата эмесиңиздерден өткөндөр байсыңарбы? Устатынан шакирт өттүр деген ушул жигиттер да мени жөн эле утуп коюшат. Анан кийин азыр жана Руслан айтып кеткендей, бүгүнкү күндө баягы негизи эле дүйнө жүзүндө пандемиянын баягы таасири менен көпчүлүк адамдар эмеге чыга албай, анан онлайн оюндар азыр аябай өнүгүп атат да. Онлайн оюндар өнүгүп атат, көрсө болот экен ошондой онлайн турнирлерди деле уюштуруп койсочу. Биз өзүбүз дагы аябай ошо өзүбүздүн Кыргызстандын ичинде да аракет кылып атабыз, чтоб балдар зерикпей, булардын дагы ошо чеберчилиги өсүш үчүн баягы тынымсыз ойноп туруш керек да. Эгерде шахматтан кандайдыр бир ийгиликке жаратам, шахматтан кандайдыр бир көрсөткүчтөрдү көрсөтөм деген адам, эгер профессионалдык деңгээлде мындай бир жыйынтыктарды көрсөтөм деген адам сөзсүз түрдө ойноп туруш керек. Анан кийин Руслан өзү айткандай, булардын баягы эме деген пандемия деген үст менен булардын убактысы жок, жетпейт. Турнирлер көп, ойношот. Анан андан сырткары да турнирлердин ортосунда ошол турнирдеги кандай баягы атаандаштар менен ойногон оюндарын анализ кылабыз. Баягы машыгуунун эң эле чоң ошол эмеси, ошо түрү ошол анализ кылуу да. Анан кийин ошол онлайн турнирлерде дагы кудай жалгап баягы гроссмейстерлер менен көбүрөөк ойноп калып атышат. Себебинен гроссмейстер деген аябагандай ошол эң шахматтын ошол эң жогорку даражасы, күчтүү болот да. Анан ошолор менен ойногон сайын булардын баягы тажрыйбасы дагы аябагандай мындай артат. Алар менен көбүрөөк ойнош керек. Анан мурун мисалы үчүн биз ошондой күчтүү оюнчулар менен ойногонго ал үчүн каражат керек, чоң чоң турнирлерге катышыш керек, алар кийин барыш керек, барып келиш керек, анан кийин каражат талап кылынча да. Анан азыр бир жагынан жакшы болуп атат, ошол онлайн турнирлер аябай өнүгүп, анан кийин ошо Русландар, ошо Арзыбектер, ошол Айжан, ошол эле менин кызым көп ошол спортко кызыккан, баягы шахматка кызыккан, шахматтан мындай бир жакшы бир жыйынтык көрсөтөм деген биздин шахматчыларыбыздын баары тең ошо мүмкүнчүлүк ачылды да. Үйүндө отуруп алып эле башынакай болуп ысык кофесин, чайын ичип отуруп эле ошо жакшы күчтүү күчтүү оюнчулар менен ойногонго. Шаан ойноп бүткөндөн кийин анан ар бир оюндун аягында отуруп алып анан кийин анализ кылабыз. Ар бир партиянычы кайсы жерден кандай кылыш керек эле, дагы кандай кылсак болот эле. Анан ошолордун баардыгы тең мен ишенем аябагандай балдарыбыздын келечеги үчүн жардам болуп атат, кудай буюрса. Дагы алдыда жакшы ийгиликтерибиздин баары, ага болгон аракетибизди жумшайбыз кудай буюрса. Жакшы жакшы ниеттерибиз бар, жакшы жакшы тилектерибиз бар. Ошо Кыргызстандан негизи бир гроссмейстер чыгара албай жүрөбүз. Ошо Кыргызстандан да ошо бир жакшы бир гроссмейстер чыгып калса биз жалпы кыргыз эли үчүн аябай жакшы болмок да. Намыстаназың кээде мисалы үчүн биздин кошуналарыбыз деле ушул казактарда гроссмейстерлер көп. Жакын эле ошо жаныбызда, кошунабызда, ошо Өзбекстанда гроссмейстерлер көп, аябайчы. Анан бизден ошо Кыргызстандан гроссмейстер азырынча чыгара элекпиз. Бул шахматтын абалы Кыргызстанда начарыраак дегенден кабар бербейби? Жок, эми акыркы мезгилде өнүгүү жолуна түштү десек кандай деп айтсам, эми бул кандайдыр бир эми көп жылдардан берки келаткан бир ошол бир эмен окуялардын бир жыйынтыгы да. Анан кудайым буюрса бизде азыр эми шахмат жолго коюлуп эле келатат. Азыр эми пандемия болуп кичине эме болуп калган болбосо, бирок ошого карабастан жанагындай онлайн турнирлерди көбүрөөк өткөрүп жакшы жакшы аракеттерди жасап атабыз. Жакында ошо өзүбүздүн да ойлорубуз бар. Мен ошо 2 жылдан бери Чоң Сарай деген айылда шахматный лагерь ачкам.
Былтыр да ошо жакшы кылдык. Балдар ошо 8 күндөн 10 күндөн болуп, ар бир потокто ошо 40ка чейин, 30-40ка чейин балдар болушуп, шахматты үйрөнүшүп, чоң ата чоң апалар менен чогуу баргандар болду. Аябандай жакшы мындай бир өздөрүнө бир жакшы таасирлерди алып, шахмат жөнүндө жакшы маалымат алып кетишти да. Быйыл дайым Кудай буйруса 25'ден баштап уруксат берип атпайбы лагерлерге. Азырынча уруксат жок. Анан 25'ден баштап Кудай деп ошо даярданып турабыз. Ошо үйдөгүлөрдүн баары тең ошо чоң сарайда. Эки айжандар арыз берип ошон үчүн кере албай калды, адам ошо чоң сарайда болчу. Анан Кудай буйруса ушундай аракеттерди кылып, бул жерде баамындай экен да. Ар бирибиз канчалык деңгээлде колубуздан келген аракетибизди кылсак эле, ошо шахматты өнүктүрүүгө карата болгон, ошондо эле мен жана лагерди уюштурганын себеби ошо шахматты өнүктүрүүгө карата болгон баягы даарапта. Кандайдыр бир деңгээлде баягы өзүмдүн балдарым менен эле кайнай бербей, ал лагерде деген бүт Кыргызстан боюнча келишет. Ар бир областтан, ар бир райондон аларды кандай кылып кабыл алабыз? Талас, Нарын, эми алар менен сүйлөшөбүз. Баягы алдын ала азыр айтылып бардыгына бир сыр айтылды. Кабыл алып бизде ошол эртең мененкисин ар бир күндө лекция болуп атат да. Андан сырткары таланттуураак балдарга мындай эле наоборот өзүбүз каржылап бекер кылып үйрөтөбүз. Анан мындай үйрөнүп жаңы үйрөнүп аттым эле анча мынча кичине жакшы эметип алайын дедим эле деген балдар болсо ошо лагердин шарты менен ошо кабыл алабыз. Негизи ошо канча жаштан кабыл аласыздар? Былтыркы шартыбызда 5 жаштан баштап 17 жашка чейин деп кылганбыз да. Анан биздин лагердин дагы бир өзгөчөлүгү баягы ата энелер же чоң ата чоң апа тайнелери тайталары да барса болот. Себеби дегенде балдар өзүнчө өзүнүн программасы менен шахматтык программалар ал жерде интеллектуалдык спорт иш чараларыбыз бар. Балдарга бир аябандай көп пайдалуу өзүнүн программаларыбыз бар. Анан англис тилинде анча мынча былтыр инглис тон деген азыр мода болуп атпайбы? Ошону кошуп койдук элек. Балдар эми булардын эмесинде чек жок экен. Тез эле анча мынча англисче сүйлөшүп эле бири бири менен кадимкидей баягы тез эле баягы булардыкы тез эле экен да балдардыкы. Анан ошондой кылып атабыз 5 жаштан 17 жашка чейин дегенбиз. Быйыл деле ошондой эле кылабыз го. Жакшы. Руслан, эми спорт чебери деген бул спорттогу бир бийиктик, жакшы бийиктик. Эми кийинки тепкич кандай болот? Дагы кайсыл бийиктикке жетсек, кандай кылсак деген пландар бар? Дал ушул эле шахмат боюнча. Негизинен бул шахмат чөйрөсүндө эң чоң бийиктик бул гроссмейстер да. Гроссмейстер деген бул шахматтын тучокусу. Гроссмейстер болгонго аракет кылып атам. Буюрса ошол жакынкы жылдар ичинде толтурсам деген оюм бар. Аны үчүн турнирди жеңиш керек, кандай жолдорду басыш керек? Негизинен бул гроссмейстерди толтуруш үчүн бул шахматта деген оюндун үч түрү бар да. Блиц, Рапид, Классика. Ошол классика түрүнөн бул эң маанилүү түрү да. Ошол түрүнөн мисалы 5 же андан көп гроссмейстер катышкан турнирге катышып, ошол эле турнирдин ичинде ошол 5 гроссмейстер менен ойноп, анан ошол гроссмейстерлердин мисалы 50% жеңсең, анда ошол гроссмейстердин биринчи нормасын толтурасың да. А негизи гроссмейстерди толтуруш үчүн ошондой турнирден 3 жолу 5 гроссмейстер менен ойноп, ошолорду жеңиш керек 50%. Мындай оор эле болот, бирок гроссмейстерликтин эң эле баягы эмеси бул рейтинг деп коет да. Рейтинг ошо шахматтын классика түрүнөн ошо шахматчынын ошол гроссмейстер толтурам деген шахматчынын рейтинги 2500 пункттан кем болбош керек да. Ал деген аябандай мындай айтканда мындай оңой айтылган менен 2500 пункттту багындырыш, аны ошону баягы толтуруш аябай эле оор. Анын үчүн чоң чоң турнирлерге катышып, анан ошо чоң чоң күчтүү оюнчулар катышкан, ошол эле гроссмейстерлер, эл аралык деңгээлдеги спорт чеберлери катышкан оюндарда ал жерде дагы ошо жакшы мындай бир жыйынтык көрсөтүш керек да. Ошонун негизинде анан кийин жанагы балл ошо жанагы рейтинг кошулуп жүрүп отуруп, анан ошол 2500ге жетиш керек. Андан сырткары анан кийин ошо биринчи экинчи нормаларын толтурганга жанагындай ошо гроссмейстерлердин мынча гроссмейстер катышыш керек, анын ичинде мынча проценттик көрсөткүч көрсөтүш керек деген өзүнүн нормалары бар. Ошолорго жооп бере тургандай оюн көрсөтүш керек да. Бүгүнкү күндө Русландыкы рейтинги канча бүгүн? 2230 болду. 2230 болду. Кудай буйруса эми аракет кылса бир аз жакындап эле калды. Аракетке аракет, аракетке аракет деп. Ал эми Руслан, айтсаң өзүң баягы алдыда кайсы кесиптин ээси болом деп ойлойсуң? Жана деги эле азыр ушу шахматтан башка дагы кандай хоббилериң бар? Негизинен өзүм экономист болоюн деген оюм бар. Негизинен кичинекей кезимден эле математика абдан жакынмын. Мектепте мектеп ичинде өткөн эки
математикалык олимпиаданын жеңүүчүсүн. Ошол негизинен шахмат менен дагы жашоомду айкалыштырсам дейм. Бирок ошол эмалда өзүн ойлогон кесибим экономист болоюн деген оюм бар. Ал эми ошол шахмат жүрөсүндө ошол гроссмейстер болуп, буюрса ошол гроссмейстерге аракет кылып жатканым жок. Буюрса. Буюрса ошол деңгээлге жетип калсаңыз, шахмат дүйнөсүнөн алыстайсызбы? Же карьера улануу керек. Эгерде гроссмейстер болуп калсам, анда шахмат менен андан да көп машыга баштайм да. Негизи азыркы учурда мындай аракет кылып отсам, гроссмейстер болсам андан дагы көбүрөөк аракет кыла баштамакмын да. Анткени деген бул гроссмейстер мисалы деген шахматта гроссмейстер болгондон кийин мүмкүнчүлүктөр көбүрөөк ачылат. Турнирлер абдан көп боло баштайт. Приздер бар, турнирлер да абдан көп болот. Мисалы, азыркы учурда гроссмейстерлер аты жөн эле гроссмейстерлер чакырыла турган турнирлер бар да. Башка нормасы ылдыйраактарды кошпогон. Ошол ушундай бир дегенде мен мисалы гроссмейстер болсом, анда шахматка андан да көбүрөөк аракет кыла баштайм деген ой бар. Эң сонун. Жакшы максаттар бар экен. Буюрса, Сезбек ага, сиз менен дагы Арзыбекти чакырабыз, Айжанды чакырабыз, буюрса дагы маектешебиз. Ал эми Русланды дагы бир жолу куттуктап коелу. Арзыбекти да куттуктайлы, салам айтып алыңыздар. Ден соолук каалайбыз. Чоң рахмат. Анан келиңиз, жалпы элге болгон бир кыскача каалоо тилегиңиз болсун дагы, анан биз маекти жыйынтыктайлы. Рахмат. Биринчиден ушул Пирамида телеканалына терең ыраазычылык билдиребиз. Ушинтип көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Себеби дегенде баягы адамдыкы ушинтип мынакей жакшылык болуп атса, ошол жакшылыгыңды бирөө көңүл буруп ушинтип бөлүшүп аткан, коомчулук менен бөлүштүргөнгө мүмкүнчүлүк берип атканыңыздар үчүн сиздерге терең рахмат. Ишиңиздерге ийгилик. Жалпы элибизге болсо, элибизде ушул тынчылык болсун. Мынакей бир чоң сыноодон өтүп уже келип калдык пандемиянын мынакей жашынакы болуп. Буюрса мындан ары кыргыз элинде жалаң жакшылыктар болсун э. Элибизде эч ким оорубасын. Асманыбыз ар дайым ачык болсун. Эң негизгиси баягы биздин балдарыбыз, кичинекейлерибиз ушулардын келечеги кең болсун. Себеби дегенде ошол ар бир ата эне ушул баласы үчүн убактысын, энергиясын аябаса ар бир балада ушунчалык баягы чексиз мүмкүнчүлүктөр бар да. Ийгиликтерге жетүүгө, эртеңки күнү эл үчүн кызмат кылууга жакшы ар тараптуу өнүккөн акыл эстүү, аң сезимдүү, билимдүү ар бир бала биздин Кыргызстаныбыздын келечеги да. Ооба. Ошон үчүн ар бир балабызга мен ийгилик каалайм. Рахмат. Ар бир ушу эртеңки келечекте элибизди мындай көтөрө турган жаштарыбыз көбөйө берсин. Чоң рахмат. Силерге дагы ишиңерге ийгилик. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Русланга да ийгилик. Ооба. Бүгүн бизде спорт чеберлердин атасы Сезбек Таштекеев болду жана шахмат боюнча спорт чебери Руслан Сезбеков болду. Ардактуу телекөрүүчүлөр, мына ушундай жакшы жаңылык менен жагымдуу маек менен биз бүгүнкү эфирибизди аяктап турабыз. Жалпы пирамида, таңкы пирамиданын жамааты 2,5 саат бою сиздер үчүн кызмат кылды. Анда эмесе күнүңүздөр ийгиликтүү улансын деп биз коштошобуз. Көрүшкөнчө, сак саламатта калыңыздар.